Ассалому алейкум, урматтуу баба дыйкандар, багбанчылар! Амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен! Күн ысыкта кыйналбай элесиздерби? Күн аябай ысып кетти, ысыктыгы 47ге жетти. Анан эми ушундай сонун жерден сиздерге жакшы жаңылык айткым келип турат, анткени Ош шаарынын четинен, жакшы суулуу жерден 40 сотук үлүш жери сатыкка чыкты да бүгүнчү. Анан мындай карасак, жакшы жер экен. Эми сиздерге баасын айтып коелу. 40 сотук жер, үлүш жери, буюрса, 20 000 долларга бааланып атат да, бир аз кеми болот. Анан кайсыл жерде, кантип барабыз десеңиздер, дарегин азыр айтабыз сиздерге, чек арасын тартып көрсөтөйүн. Азыр биз кошунанын жүгөрүнүн четинде турабыз, анткени ортолукта жайгашкан да сатыла турган жер. Узунун тартып көрсөтө албайбыз жүгөрүнүн ичинен, ошого мына четин караңыздар. Тетиги ылдыйга түшүп кетет, буюрса, 300-400 метрдей дарактарга чейин такалат. Буюрса, суулуу, кеңири жер. Кааласаңыз, багбан болсоңуз, бак тиксеңиз болот. Мына ушундай кылып кошунаңыз багбанчылык кылып, жакшы эле мөмөсүн алып атат. Дыйканчылык кылам десеңиз, ошончо любой жерге эле эксеңиз боло турган нерсенин баардыгын кылсаңыз болот. Мына суу кеңири жатат, достор. Элдер суу жеткире албай кыйналсачы, сиз арыктан суу тосуп кыйналасыз да, анткени бул жакшылап тосуп койсоң дагы, суу азайып көбөйгөндө макеге өзүнчө дагы суу кирип кете берет экен. Мына теректердин астында суу агып атат ошончо. А сатыла турган жер кайсыл жерде десеңиз, мына ушул негизги сиздердин кире бериш жайыңыздардан кичине көпүрө бар да, ушул көпүрөдөн ичкери киргенде, мына ушундан сол тарапта, мына ушул сол тараптагы, буюрса, жер до конца сиздердики ылдый. А бул жерге азыр үч адам жүгөрү эгип коюптур да. Мына сол тарапта, ортолуктагы сиздердики. Үч төрт адам окшош кылып маке эгип таштаган экен. Буюрса, кайсыл жерден башталат, кайсыл жер болжолду так айта албай атабыз, бир 3-4 метр нары болушу мүмкүн, бирок ортолуктагы жер сиздердики. Узундугу узун. Багбанчылык кылам десеңиз, ал дагы, дыйканчылык кылам десеңиз, ал дагы жакшы. А мына ушул сууну көрдүңүздөрбү? Мына суу кеңири, суу аябай кеңири. Ох, жүрүңүздөр, эми келүү жолдорун бир катар тартып көрсөтөйүн. Оозеки айтканда, бул жагы Ош шаарынын түндүк тарабы, ХБК, мурунку Текстиль менен Нариман айылынын ортолугунда жайгашкан үлүш жерлер. Жүрүңүздөр, эми главный жолдон даректи көрсөтөйүн. Жанагы сатыла турган жерге келүү жолдорун сиздерге дал ушул жерден тартып көрсөтөйүн. Учурда мен Оштогу ХБКдан Нариман тарапка келе жаткан трассанын боюндамын. Темир жолдон сиздер болжол менен бир 500-600 метрдей ылдый түшүп келе жатканда, жолдун оң тарабында Эдельвейс билим берүү мекемеси бар. Анын бет маңдайында болсо Фирдавси брусчатка, газоблок, пеноблок чыгаруучу өндүрүштүк цех бар. Ошонун капталынан сиздер түз кирип бара бересиздер. Буюрса, мына ушул асфальт жолдун түгөнгөн жеринен дагы болжолдоп даректи түшүндүрөбүз. Жанагы жол менен дагы бир келсеңиз, асфальт жол түгөнөт. Түгөнгөн жерден төр көчө келет, а сиздер түз эле өтүп бара бересиздер. Болжол менен дагы бир 300 метрден кийин, буюрса, эки айрылыш жол келет. Түз кетсеңиз, Нариман айылы, а сиздер сол тарапка буруласыздар. Ошол сол тарапка бурулган жерде бир вагон бар, ошол вагондон өтүп эле солго буруласыздар. Дальше тетиги жерлерге барасыздар да. Болжол менен дагы 300 метр жүрсөңүздөр, 400 метрдей вагону бар дагы бир бак дарактуу жерге келесиздер. Ошонун жанындагы эле жер, буюрса. Ушу кас катар терек, анан бул жагында тал, жолдор, чек ара болсо, мына ушундай талдын, теректин чырпыктарынан мына ушундай кылып тосмо болуп тосулган. Ушуну болжолдоп келесиздер. Мындан башка эч ким деле мындай тоскон эмес. Бир аз эле 50 метр повороттон жүргөндүңүздөрдө, оң тараптагы ушул повороттон, кыска көпүрөдөн өтөсүздөр. Буюрса, сатыла турган жер мына ушул жерде да. Эсим номер экран астына камтылган, чалып байланышып келе бересиздер. Варианттары жок, накталай акчага сатылат. Эгер жакшы сунушуңуздар болсо, анда берсеңиздер болот. Достор, мен анда бул чыгарылышты жыйынтыктадым. Суулуу жерден, жакшы жерден үлүш жерлүү болуп калыңыздар. Багбанчылык болом десеңиз, багбанчылык кылам десеңиз, дыйканчылык кылам десеңиз, анда мына үлүш жери сиздер үчүн. Сатып алайын десең, жер кымбат, а үлүш арзан турат. Алыңыздар, иштетиңиздер. Жашыл китеби бар, сразу өткөрүп берет сиздердин атыңыздарга. Ассаламу алейкум.